Ассалому алейкум, туугандар! Алдыңыздарда печканы көрүп турасыздар, туугандар. Газ менен иштеп жатат бул. Үйүңүздөргө коюп алсаңыздар, эң ыңгайлуу. Караңыздар, кимдин үйүндө газ болсо, туугандар, ошого окшотуп туруп орнотуп, газ менен иштетип жылууланса болот, туугандар. Тамак бышырасызбы, үйдү жылытасызбы, туугандар. Бул печкалардын өзүнүн размери менен баасы кете берет. Номерди жазып койдук, ошол номерге чалсаңыз, толугураак өздөрү түшүндүрүп беришет, туугандар. Бул Ош шаарында, туугандар. Кыргызстандын баардык жерине жеткирүү бар, доставкасы бар, туугандар. Мына, көрүңүздөр, баллондор турат го, ошол баллондор менен дагы иштей берет. Газ баллондор менен дагы тамак бышырасызбы, эң ыңгайлуу нерсе, туугандар. Азыр биз запчастьтарын дагы көрсөтөбүз. Бул жерде өзүңүзгө каалаган запчастьтарды тандап алып, алып кете бересиздер, туугандар. Адресин өзү толугураак түшүндүрүп берет. Газ баллондор да бар, кааласаңыздар, мына шлангалардан бери бар. Ошол номерлерге чалсаңыздар, толугураак маалыматты айтып берет, туугандар. Башкаларга бөлүшүп коюңуздар. Сонун жарнама каналга жазылып, ой пикир калтырып коюңуздар, туугандар. Ассалому алейкум.